Бул уна Шевролет Кобель үлгүсүндөгү уна азыр кытапта бардык тетиктери Өзбекстандан келет. Бир унаны чогултууга жарым гана саат уакыт керектелет. Бул жерде жеңил уналарды чыгарган Тулпар Мотор заводунда мындан ары Шевролет Оникс, Шевролет Трекер жана Шевролет Кобель үлгүсүндөгү 3 жеңил унаны түрү чыгарылат. Андан сырткары оор жүк ташуучу уналар дагы чыгарылат. КМШ рыногунда бүгүнкү күндө фарм компаниялар ошондой эле такси кызматындагы тейлөө тармагы уналарды дүңүнөн сатып алып, суроо талап жогору болууда. Азыр кытапта биз Шевролет Оникс унаасынын жанында турабыз. Бул унаанын өзгөчөлүктөрү, чогулган детальдары жөнүндө айта кетсеңиз. Чогулган детальдары булар тетиктери бөлүнүп келет. Бул жактан курулуп, анан чыгат машиналар. Объемдору 1-2 турбированный объем. Эми бул унаа жөнүндө өзгөчөлүктөрүнө айтсаңыз, кайсыл детальдарынан үндөй чогултулган, мунун күч кубаттуулугу? Бунун да күч кубаттуулугу 1-2 объем турбированный. Буларкы дагы мотору өзүнчө келет. Арткы балкалар өзүнчө келет, дөңгөлөктөр өзүнчө келет. Баары ошентип курулуп чыгат берден. Мол унаалардын ар бир детальдары бул Өзбекстандан келет, э? Бул жакка келип чогулат, э? Ошолор жөнүндө айтып берсеңиз. Бунун моторлору өзүнчө келет. Анан бул жерден таккандан кийин аккумуляторлорун тагат, компьютерин тагышат, проводкаларын бүт подключение кылат, прокачка кылат бул жактан. Завод алгач 3 этап менен ишке кирет. Биринчи этабында 3000ге жакын унаа чыгарып, 300дөн ашык жумуш орундары мына ушундай түзүлмөкчү. Андан сырткары экинчи этабында бул жерде жылына 10000 автоунааны чыгарып, 500дөй киши жумуш орундары менен камсыз болот. Аягында бул жерде бардык детальдарды кошкондо 1000ден ашык киши эмгектенип, жылына 30000ге жакын унааларды чыгарат. Атамекендик өндүрүштү колдоо үчүн унааларды насыя алуу долбоору да ишке кирүүдө. Ал Кыргызстандагы 2 банк аркылуу 2028 жылга чейин берилмек. Азыр кытапта бир унаанын орточо рыноктагы баасы 1,057,000 сомдон башталат. Биринчи этапта бизде SKD сборкасында автоунаалар чогултулуп ишке ашып баштадык. Бүгүнкү күндө бизде уже 3 модель сертификациядан өттү. Шевролет, Кобальт, Шевролет Оникс жана Трекер моделиндеги. И кошумча Дамас жана Лабо моделиндегилер уже чыгарылып баштады. Ал эми бул жерде болсо жүк ташуучу Исузу үлгүсүндөгү унаалар чыгарылат. Алардын кыймылдаткычынын көлөмү 2-4. Бүгүнкү күндө бул жерде 5 тоннага чейинки жүктү ташыганга ыңгайлуу. Бул унаалардын дагы бардык детальдары Өзбекстандан ташылып келинет. Азыркы тапта КМШ рыногунда көпчүлүк учурда жеңил азыктарды ташууда, ошондой эле текстиль тармагындагы жүктөрдү жеткирүүдө бул унааларга суроо талап абдан жогору. Бул жердеги Тулпар Моторс ишканасында иштеген кызматкерлер заводдо бир унааны чогултууга 1 саатка жетпеген гана убакыт коротушат. Бул долбоор республиканын автомобиль өнөр жайын өнүктүрүүнүн фактордук сырьёолук баскычтан Евразия экономикалык бирлигинин дүйнөлүк соода уюмунун жана башка эл аралык келишимдердин талаптарына жооп берген жогорку технологиялык инновациялык өндүрүшкө өтүүнүн индикатору болуп саналарын белгилеп кетсек. Беш гектарга жакын даянтты ээлеген заводдо имараттар кезеги менен этабында курула баштайт. Бул жерде келечекте Аксуу айылындагы миңдеген жергиликтүү тургундар жумуш орундары менен камсыз болмокчу. Кыргыз өзбек мамилелерин ошондой эле алакаларды арттыруу, экономикалык кызматташтыкты бекемдөө багытында мына ушундай ири долбоорлор бүгүнкү күндө ишке ашууда. Бул жерде эң мыкты КМШ өлкөсүндөгү суроо талаптарга жогору болгон унаалардын 10дон ашык түрү чыгарылат. Элиза Нурматова, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.